Бороктон жаңы салынган, өтө сонун сатылуучу үй чыкты. Бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Орокто жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн бул жаңы салынып жаткан полянын жанынан Южный магистральдан түз өйдө чыгып барсаңыздар деле болот, туугандар, же болбосо магистраль Бака тараптан мындайынан чыгып барсаңыздар болот, через Арча Бешик, же бул тарабынан село Жалал менен мындайынан кирсеңиздер деле болот. Андан ары бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Орок, Багорная көчөсү, 50В даректе жайгашкан. Участогунун аянты 4,2 соток, эң эле чыгыш жагыныкы. Бул жерден участок төрт тарабынан еврозаборлор менен тосулган, туугандар, мынакей. Так, андан ары көрүп тургансыздардай, калитка, дарбазалар орнотулган жана батыш жагы аркы кошунага чейин болуп калат. Жол мынакей, кенен эле, электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Андан ары бул үйүбүздүн короосу мынакей. Бул жерде узун туурасы 13,5га 9,5 болгон кирпичтен салынган үй, жаңы салынган, жаңы ремонт, сырткы тараптан жылууланган, туугандар. Жана короосунда мына машина койгонго навеси, ылдый тарабы брусчатка менен жасалган. Бул жактарында жашыл зоналары и бул жагында сыртка жатканда жана бир склад, туугандар. Дагы эмне маалымат? Документтер боюнча кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен, суу, свет, баары бар. Так, андан ары азыр сизге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, андан соң короосуна чыгып, дагы калган маалыматтарды бир чекеден беребиз, туугандар. Бул үйүбүздүн кире бериши прихожкасы. Так, түз киребиз, коридор, коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Киргенде эле сол жакта болсо общий санузел мынакей. Андан ары дагы эмне маалымат? Бул эшиктен кирсек, бул жерде мынакей мондай бир бөлмө, түндүк тарабынан мындай бийик терезелери, отоплениянын батареялары. Так, бул эшикте болсо кирсек, дагы бир бөлмөсү, чыгыш тараптан терезеси. Көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт, полдору ламинат. Бул эки эшиктен кирсек, чоң зал жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул залдын көрүнүшү, түштүк тарабынан терезеси. Залдан кийинки эшикке кирсек, бул жерде дагы бир ушундай спальный бөлмө, түштүк тарабынан терезеси жана үйдүн арты тарабында очокканалар дагы бар, туугандар. Раковиналар орнотулуп, суусуна чейин чыгарылган, азыр ал жакта көргөзөм. Ошондо, туугандар, баардык бөлмөлөрдү көрдүк. Бул эшикке кирсек, кухня, тамактануучу бөлмөсү. Көрүп тургансыздар, ремонт, кухонный мебелдердин орду. Анан сиздер бул кухнядан деле сыртка кирип чыкканга бул эшик менен кирип чыксаңыздар болот. И бул жагында мынакей очокканасы, ылдый тарабы мондай жасалган, арт тарабында бир аз жашыл зонасы жана мындай заборлор. Үйдүн бул түштүк тарабынан көрүнүшү. Отоплениянын котелу болсо мынакей, туугандар, үйдүн чыгыш тарабында, бул эшиктен кирсеңиздер, жайгашкан мынакей. Бул үйдүн баасы 115 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар: 0705 130 230, 0705 130 230 номерлерине байланышсаңыздар болот. Лайктан басыңыздар, ошондой үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.